Ала тоо 24 каналынын түз эфирдеги көрсөтүүлөрүн кеч эмес программасы улантат. Аны мен Бурулайып Сурманкулова алып барам. Саламатсыздарбы? Конституциянын жаңы долбоору парламентте талкууланып жатат. Андагы өзгөчөлүктөрдү программада талкуулайбыз. Студиянын коноктору Кыргыз Республикасынын эл артисти Марат Алышбаев, Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлсайра Ажыбекова жана коомдук ишмер Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз мамлекеттик улуттук университетинин мурдагы проректору, Улуттук илимдер академиясынын мурдагы аппарат жетекчиси Мукаш Мамбетов. Саламатсыздарбы? Студиябызга куш келипсиздер. Мына сөзүмдүн башында айтып кеткендей эле, бүгүнкү күндө ушу жогорку кеңеште Конституциянын жаңы редакциясы талкууланып атат. Сиздер дагы ушул жана Конституциялык кеңешме иштеп атканда дагы карап, Конституциянын долбоору менен таанышкан болушуңуздар керек. Кандай пикирде болуп атасыздар? Аксакал сүйлөсүн. Келиңиз. Эми мейли сөз берип калдыңар. Чындыгында бул конституцияны өзгөртүүсүн мынча эл биримдикте болуп ушу конституцияны өзгөртөлү деп бүт кыргыз эли баягы бир адамдын баласындай, бир эненин кызындай болуп колдоп беришти да. 80% ушу конституцияны өзгөртөлү, ушуга бир өзгөртүү киргизели, президенттик башкаруу кылалы деп чындыгында бул бүт элдин мүдөөсү болду да. Эми могу конституциянын 37-ci беренесinin 3-cü punktunda момдай bir эме бар эле да. Кыргыз Республикасынын жарандары мыйзам белгиленген тартипте мамлекеттин жана муниципалдык кызматка кирүүдө, кызмат боюнча көтөрүлүүгө, бирдей укуктарга, бирдей мүмкүнчүлүктөргө ээ болот деп эметилген да. Бул Советтер Союзунун убагында да ушундай болчу. Бүт адамдар кайсы жерде иштеп атса бирдей укукта. Эгер ошол жерде жакшы иштеп кетсе, ошол акырындап көтөрүлчү. Эми ушунун баардыгын жокко чыгарып, 10-жылдагы жанакы парламент гана башкарсын, парламент мындайча айтканда өйдө жакта болсун, ошо бүт жумушка койгондордун баардыгын парламент чечет деп, ар бир келген өзүнүн партиялары, өздөрүнүн гана кишилерин коюп, ал ошол жумушка ылайыктуубу, ылайыгы жокпу, ошол жерде профессионалбы, профессионал эмеспи, ким акча берсе эле ошол барып туруп эле ошол жумушка туруп калып, мындайча айтканда бүт Кыргызстандагы ушу иштеп аткан системанын баардыгын өлтүрдү да. Мейли экология болсун, мейли айыл чарбасы болсун, мейли тиги өнөр жай жагынан болсун, баардык жагынан мындайча айтканда только акчага эле сатылып калды да. Бара турган адамдар кийинки убакта биз угуп калып, биз абдан бир капа болдук да. Мен акча берсем, мен барам. Ошол жумушка барам, мен момчу акча беришим керек деп. А эмнеге? Ушу партиядан момдай эме болуп атат, мен партиянын ичиндемин, бирок ошондо да мен момчу акча берем деп. Ошентип ар бир партия бирөө өнөр жайын алса, бирөө суу чарбасын алса, бирөө айыл чарбасын алса, ошонтип бөлүп алышып эле, анан өзүнүн гана кишилерин гана киргизет, бөлөктөрдү киргизбейт да. Мына ушинтип мындайча айтканда 10 жылдын ичинде, даже анда мурда деле башталган, бирок ушу 10 жылдын ичинде Кыргыз өлкөсүн эч бир болбогондой талкалашты да. Кадр саясат маселеси таптакыр мындайча айтканда жоголду да. Эми муну азыр эмчүн дегенде мына ушул беренеде айтылган жобонун баардыгы жок болуп аткандан кийин элдин мүдөөсү ушу бир эле адам башкарса, бир эле президент болуп, ал мамлекет башчысы дагы, анан аткаруу бийлигинин да башчысы болуп турса, бул жакшы болот экен деп, мына ошого токтолуп, азыркы мыйзам мына ошол түрүндө кетти да. Президентке мамлекеттин да башчысы жана аткаруу бийлигинин дагы башчысы болот да. Мурдагы премьер-министрлер 1 жыл иштеп, жарым жыл иштеп эле же отчетун бербейт, же эчтекеге жооп бербейт. Иштеп аткан министрлер ким болбосун, комитеттин директорлору эчтекеге жооп бербейт деле, баягы акчасы түгөндү же тигөндү деп эле кетип калып эле, мындайча айтканда кайдыгер мамиле болуп калган. Кыргыз элине, журтчулугуна, ушу иштеп аткан жумушуна кайдыгер гана мамиле болуп калганда, бул только акчанын гана көзү болуп калган. Ошон үчүн мамлекетибиз такыр талкаланып кетерге жакын калды. Бирок эми Садыр Нуркожоевич келип, Кудайым буйрса мен ойлойм, эл дагы 80% жакын эл колдоп берди. Эми бул киши президент да болуп бир эле мезгилде, экинчи мезгилде мамлекеттин аткаруу бийлигин дагы жүгүн мен мойнума алам деп. Мындай болуп атат да. Министрлердин баардыгын ал киши өзү тандайт, коет, жогорку кеңештин макулдугу менен. Ошондо сизге Конституциянын жаңы редакциясындагы президенттик башкаруу формасы абдан жагып аткан турбайбы? Абдан мага, например, абдан жагып атат да. Биз мурун иштегенбиз, ошо президенттик башкарууда иштегенбиз. Анан кийин иштебей калдык. Анда президент баягы жумушка койчу, баардыгына койчу, бирок милдетин алчу эмес да.
аткарылып аткан иштин милдетин өзүнүн мойнуна алчу эмес. Азыркы жаңы конституцияда ошо именно мен жумушка коем, эгер ошол иштей албаса, ушу министрлердин баары иштей албаса, мен ошонун баарын мойнума алам, мен эл үчүн жооп берем деп, мына конституциянын эң чоң мүдөөсү, эң чоң нерсеси ушу болуп атат. Чоң рахмат сизге. Сиздердин пикир ушул эле, мисалы үчүн. Биринчиден, бул конституцияны мен ушу 30 жыл эгемендүү Кыргызстандын биринчи өмүрүмдө көрдүм, кантип конституция жаралып атканын. Буга чейин конституцияны ким жазды, кандай бул, ким жаратты, бүдөмүк болчу да. Анан кийин могурекил Академия науктун имаратында өтүп атканы. Ошол жерге мен деген кандай докторлор, профессорлор, специалисттер бүт жогорку деңгээлдеги специалисттер катышып, каалагандар кирип, ошо өзүнүн добушун, өзүнүн үнүн билдиртип, ушинтип атканы мен үчүн бул, мындайча айтканда, бир кандайдыр бир башкача бурулуш болду да. Анан эң чоң нерсе бул жерде ошол эң чоң президенттин программасында чыкканда эле ошол жанагы адамдын руху, адамдын жан дүйнөсү, адамдын могурекил ал сен кедейсиңби, байсың эмес, сен адамсың деген бир кандайдыр бир багыттап такыр башкача. Бул болгон президенттердин баары айтып келген, бирок конституцияга эч качан кирген эмес. Мына маданият кирдик конституцияга. Эч качан маданият конституцияда жок болчу. Президенттин баары сүйлөгөн, маданият, укмушчумдук деп. А бирок мына биринчи тарыхта конституцияга кирип атат. Андан дагы тышкары кубандырган курултай. Курултайды эл илгерттен айтып келатат. Бул илгерттен, эми биздин эл бул байыркы эл, бул жөнөкөй эле мындай неме эмес да, топ уюшуп алган. Бул байыркы эл, өзүнүн тарыхында башынан эмнени гана өткөргөн жок эл. Анан ушундай жерге ээ болуп, ушундай табыйкатка ээ болгон биздин ата-бабаларыбыз, булар жөнөкөй ата-баба, жөнөкөй адамдар болгон эмес. Ошон үчүн эл муну бекеринен талап кылган жок, себеби курултай деген бул биздин менталитеттеги нерсе. Менталитеттеги нерсе бул баягы Европа, тияк батыш, чыгыш мамлекеттердин түзгөн схемасы эмес. Бул нак биздин каныбыздан келаткан, байыртадан келаткан, биздин кан тамырыбызга сиңген түшүнүктөр. Чындык жөнүндө, адамкерчилик жөнүндө, акыйкаттык жөнүндө бүт кыргыз элинин ошол эңсеген нерселери. Анан курултай бул менимче бул биздин эл кыракы эл. Бул бекеринен эмес. Курултай деген, мисалы мен ойлоп атам да, эгерде Югославияда курултай болсо, бул Югославия эч качан кыйрамак эмес. Югославия бул дүйнөдөгү экономикалардын чоң жогору жакта турган мамлекет болчу. Азыр эмне болду? Азыр ушундай болду. Анан мен жанагы Крымда болгон нерсени мен ушундай түшүнөм да, курултайдай. Вот эл айтты, биз Россияга кошулабыз деди. И кошулду. Мына эл чечти муну. Бул дагы курултайга тете да, барабар нерсе. Ошон үчүн курултайдын мындай нравалык, руханий жанагы бир кандайдыр бир элдин тетиги түпкүрүндө жаткан акыйкаттыкты эңсеген чындык, элдин чынчыгы. Жана закондуу чындык болушу мүмкүн. А бирок ошол закондуу чындык кээде ошол моральный жактан уттуруп коюшу мүмкүн. Мен мындай окуяларды көп билем. Закондуу түрдө утуп алган, а бирок моралдык жактан биздин ата-бабалар айтмак, сен акмаксың деп айтмак. Ошол утуп алган кишиге, мисалы да. Себеби бизде менталитетибизде, каныбызда өзүбүздүн адамкерчилигибизге тете өзүбүздүн барометрибиз бар да, мындайча айтканда, градуснигибиз бар. Эмне чындык, эмне туура эмес. Ошон үчүн курултай мен аябай колдойм бул нерсени. Мен ушу дагы айткым келет, биздин эл кыракы эл, биздин эл таланттуу эл, элибиз анан аябай адамкерчиликтүү эл. Бул жөнөкөй эл эмес. Адамкерчиликтүү эл.
Менин балдарым чет өлкөдө жашайт, алардын канча достору келди. Алардын эң биринчи таң калганы ошо биздин элибиз. Элибиз. Мисалы мен айтам, биздин чек араны жөнөкөй эл сактайт. Биздин тилибизди жөнөкөй эл сактайт. Жанагыл комитеттер эмес, закондорду чыгарып, жазып, ой, кыргыз тилди мынтип өндүрүш керек, тигинтип өндүрүш керек. Жок. Эл сактап атат, эл өндүртүп атат, эл кайтарып атат. Ошон үчүн курултай бул болуш керек. Бул абдан керектүү нерсе. Ошо. Чоң рахмат. Марат агай, сиздин пикириңиз? Анан баштан мына азыр эфир башталганга чейин дагы сүйлөшүп калдык. Ошол Конституциянын долбоору талкууга, коомдук талкууга чыккандан баштап азыркы күнгө чейин карап, ар бир жыйындарга мындай өзгөчө көңүл бөлүп атыптырсыз. Сизди таасирленткен кайсы биrini болуп атат? Азыр мындай кылалычы, бул Конституция деген абдан бул ыйык нерсе да. Муну биз 30 жылдын ичинде Конституцияны 9-10 жолу өзгөртүп атабыз. Муну биринчи Конституция авам билет, легендарный парламент кабыл алган Конституция 93 жылкы. Эң мыкты Конституция болчу. Бүт баягы салмактанып, президент өзүнүн укугун кылат, премьер-министр өзүнүн укугун кылат. Ошо тиги парламент өзүнчө баары жакшы болчу. Ошондо дагы Акаевка да айтышпадыбы? Жандагылышы барып, сиз эме болуп калдыңыз, король, англис королева болуп калдыңыз. Деп анан баарын ошо сонун жазылган Конституцияны оңдоду. Анан 10 жылы Конституция кабыл алды. Мына демократия азыр мактап аткан тиги эмне деп атабыз биз жанагы? Парламентский республика. Мына парламент республика кандай кабыл алды? Анда билебиз кандай кабыл алынганын. Себеби деген эл мүңдүрөп турган. Апрель революциядан кийин ошо окуясы болду. Эч кимди катыштырган жок. Текебаев мен Конституциянын эмес башкармасы болду дагы, аны дагы декрет менен кабыл алды. Эч кандай мыйзамсыз кабыл алынган. Эми ошо болуп тур эми. Ошондо биз ошондо ойлодук, мына парламенттик республика жашайт экенбиз, эми Кудай буйруса мыкты жашайт экенбиз, анан деп ойлодук. А эмне болду эмесинде? Мына ошого ишенип ким Бабанов премьер-министр болгондо, мына мен парламенттик республиканы өзүнчө иштей баштады. Билесизби? Өзүнчө чечип, өзүнчө иштей баштады. Акматбек Келдибек өзүнчө как спикер катары иштей баштады. Анан балекетин башталды. Президент президент өзүнүн ордунда туруп калды. Анан ошондон баштап анан интригалар баштап, анан кимди кетирди? Келдибек кетирди. Андан кийин Бабановду кетирди. Ошону жүрүп отуруп, сиз жакшы айтып кеттиңиз, бүт баары эме бизнес көттү. Бүт парламент депутаттарын бар. Мына азыркы совещание биз абдан карап отурдук. Бир айдан 2 айга жакын академияда болду. 2 ай ашык болду. Кандай сырттан келген жөнөкөй кишилер келип дагы катышып өздөрүнүн эмесин берип атты. Тиги ой пикирлерди айтып атышты. Анан эми мыйзамда бар да, мен айтып кетейинчи, мына искусство адамда 3% национальный валовый продукт доходтон 3% бөлүнүш керек деген бар илгертен бери. 3% неме деген акча? Ал ошол 3% бөлүнгөн жок, 1% жетпеген акча бөлүнөт. Мына маданиятка. Анан азыр ошол эмеге дагы азыр баарын даярдап, мына Бөрүбаш баш болгон акылдуу кишилер бар, профессорлор, докторлор науктар. Ошону берсен азыр дагы мына биздин жогорку кеңеште дагы ойноп атышат анда. Тиягын оңдош керек, биягын оңдош керек. Биз однозначно айттык 13 январда айттык. Президентский правление 82% эл колдоду. Ошонун президент эметпе кабыл алып бериш керек да эл. Эл менен ойнобош керек азыркы биздин депутаттар. Андай мындай деп азыр кабыл алыш керек. Себеби дегенде мына авам айткандай, бүт эменин баарын өзүнүн мойнуна алып атпайбы? Кайсы президент алды эле жоопкерчиликти ушмалга чейин? Мына карагылачы, жаныбызда турган мамлекеттер. Россия, Казакстан, Өзбекстан, мына Тажикстан,
Кандай өнүгүп кетти? Тажикстанда 5 жыл согуш болду, 4 жыл согушту. А экономикасы бизден асты кетти, себеби президенттик правление. Бир жаңгыз Эмомали жооп берет барына. Ошондой эле Өзбекстанда кандай экономика, бир килейген эмеси жанагы Сардаба эмеси талкаланып тиги жарып кетти, платина. Платина. 8 айга жеткизбей килейген шаар салып салды. Биздин колубуздан келеби ошондой. Ошо кайдан келип эмне болдук? Көрүнгөндөн акча сурап, көрүнгөнгө эметип атып барып, ош деп эметтик. Мына экономикасын Каримовдун түзүп кеткени, бир кишинин башкарганы. А биздин менталитет илгертен бери бир кишилиги башкарганга көнүп калганбыз. Менин оюмча. Анан дагы айтарыбыз ушундай азырынча ойлор. Мына ушул конституцияда Гүлсара эже айтып кетти, биринчи жолу маданият боюнча жазылды деп, ушул конституциянын долбоорунун 3 главасында жазылып атат да. Маданиятка арналыптыр. Анан мамлекет адам укуктары менен эркиндиктерин басмырлабай, каада салтын сактоо менен Кыргызстан элинин маданиятынын өнүгүүсүнө кам көрөт деп. Бул эми муну окуп отурсам, муну ар кандай чечмелесе болот да. Но негизи ошондой эме мага жакты. Бирок ошондой болсо гана. Ошол эми мына азыр биз дагы убакыт беришибиз керек биздин президентибизге. 6 жыл Атамбаевга чыдадык го. Президентский эме деп атты, парламенттик республика деп атты. Андан кийин 3 жыл Сооронбай Жээнбековке чыдадык. Бир 3 жыл чыдап туралы. Канчалык биздин жаңы президентибиз ушу айткандарын сөзүн аткарабы? Себеби дегенде мына 30 жылдан бери кечирип коюңуздар, мен ишенбей калгам. Келген президенттерге ушундай беришет, ант беришет. Жана өздөрү жазган конституцияга ант берген жана Текебаев менен ким? Атамбаев. А эмне болду? Ант бузган эмне болду? Антты Кудай урат дейт. Эмне болду аягында? Бирөө жатат, бирөө жатып чыкты. Дагы канча киши жатты. Мына ошонун баары бул конституция менен анан ант бергенмен ойнобош керек. Ар бир депутат, ар бир министр ишке баратканда, ант берип атканда абдан жоопкерчилик менен мамиле кылыш керек да. Оюнчук эмес бул. Кыргыздын жаман сөзү бар. Ошондо азыркы ушул конституция референдумга коюлат, буюрса конституциянын долбоору, анан эл кабыл ала турган болсо, аны жалпы элдик добуш берүү менен биздин 30 жылдан бери эле өнүгөбүз, экономикабызды көтөрөбүз, айыл чарбабызды өнүктүрөбүз, маданиятыбызды өнүктүрөбүз деп келатабыз да. Бирок мындай каалагандай жыйынтыкка жетише элекпиз да. Анан ушул жаңы кабыл алына турган конституция маданият тармагынын өнүгүүсүнө кандай дем берет, шарт түзөт деп ойлойсуздар? Ушу жана могу саясий чекарда деп коет. Саясий башаламандыктан кутулушубуз керек. Ошо бир кишинин астында, кол астында кетишибиз керек, бир киши башкарыш керек да. Мына эмне болду 30 жылдан бери? Биздин маданияттын абалын көрсөң, мышы кыйлаган дейт. Биздин маданияттын абалы мына абам билет жакшынакай. Мына ошого биз дагы кыргыз элибиз кемеңгер экен. Кыргыз элибиз чыдамкай экен. Ушунун баарын көтөрүп, анан чыгармачылык адамдарга, мен өзүмдүн чыгарма жазуучуларга, акындарга, композиторлорго, артисттерге ыраазымын. Себеби дегенде булар ошол кичинекей айлыкка эчтеке карабай кино тартып атышат. Кинолор чет мамлекеттен гран-прилер алып атышат. Спортсмендерибиз болсо ошо кичинекей эмесине чемпион мира болуп атат. Эмне деген ошонун баарын элибиз колдоп атат. Өкмөт ошончолук эгерде өкмөт ошончолук эгерде көңүл бурганда маданиятка, эме кино тармагына, спортко, мындан дагы чоң жетишкендерге жетишмек. Мына Атай деген балабыз дүйнө жүзүн дүңгүрөп жүрөт. Мына Шевченко деген кызыбыз, ким Айсулуу, кинолордон режиссерлорубуз кандай фильмдер менен барып гран-прилерди алып, жаныбызда килейген мамлекеттер албаган гран-прилерди алып келип атат. Мына ошонун баары кыргыздын баягы чыгармачылык адамдардын, мындайча мен аларды Жылаңач Баатыр деп коем. Ишине берилген фанаттар. Ал акча да карабайт, гонорарына да карабайт.
ошондой адамдар көбүрөөк болсо, анан мен баягы күнү инаугурацияда президент сүйлөдү, ошо искусствого, маданиятка абдан басым айтып сүйлөдү. Муну канча президент келгенин көрдүк, 6-ынчы президент. Мен уккан эмесмин ушу маданиятка ушунча көңүл көрүп, маданиятка басым жасаганын. Биз ушу ишенип атабыз да, күтөп атабыз. Кудай буйруса, ушу айткандар орун алса, биздин маданиятыбыз көтөрүлсө, биз могу чет мамлекетке барганда, ар жак бер жакка барганда ошолордон кемсинбесек, ошолорду көрүп алып, мен ушу көп директор болуп жүргөндө Түрксой аркылуу Турцияга бардым, алардын Бакуга бардым, Казанга, ошолордун баарын театрларын көрдүм да, Казакстанды көрүп атабыз. Алардын көрүп анан келгенден кийин ушунчалык ыза болосуң да, биздин мамлекет ушундай бай, барлык жактан табигый байлыгыбызгандай бүт турат. Эмне үчүн биздин мамлекет маданиятка ушунчалык салкын көз карайт? Бул остаточный принципти коет орусда. Эң аягында маданият министрлерди койгондо дагы жанагы эме бар го, фракцияларчы. Эң кичине аз алган фракциялар ошолорго маданиятты берип коет. Мына калп айтпайын дайды. 10 жылдын ичинде, мына 2010 жылы январда мен начальник управления болуп келгем. Ошол 10 жылда 12 министр культура алмашты. Бу эмне деген акмакчылык? Ошол бир жылдан да бирөө 8 ай иштеди, бирөө 6 ай иштеди. Эң элек иштеген мен билем Султан Жумагулов деп, ал кишине оорукчалуу болуп калыш үчүн ошол киши 2 жыл иштеди. Калгандар бир жылдан, жарым жылдан келип кетип атышты. Мына маданиятка болгон ошол эле мурунку президенттердин, мурунку өкмөттүн, мурунку конституциянын эмеси. Мен дагы ойлойм, Мурат. Бул ушундай биздин тарыхыбызга, үрп адатыбызга, биздин байыркыдан келаткан элдик өзүбүздүн байлыктарыбызга, бүгүнкү күндөгү маданиятка, ушундай конституцияга кирип атса, менимче сөзсүз бул жерде мамлекеттик программа түзүлөт го дейм да. Анан ошол бөлүнгөн акчаны дагы, ошону дагы мындай бир мурдагыдай эмес, мындай туура бөлүнөт го дейм. Ошол дагы мындай өнүктүргөнгө бир түрткү болот го дейм. Анан ойлойм, ушул нерселерди пропагандалагандай же камтып кеткен пьесалар жазылса, сценарийлер жазылса, биз жактан дейм да, ошо кошо ушул мындайча айтканда бир тарыхый бир бурулушту баарыбыз тең ошого киришип, кол кабыш болуп, ошол жака өзүбүздүн салымыбызды кошсок, ошондо тезирээк өнүгөбүзбү деп ойлойм да. Сиздин дагы айта турганыңыз? Ошо маданият боюнча дагы айтып койсом болот. Мен дагы маданият тарабында ошо райондордо иштеп жүрүп көп булар менен иштегем. Эң чынына аз акча алган, мына СССРдин убагында мен райисполкомдо иштеп калгам. Эң аз акча алган ушу маданият тармагында болчу да. Ошондо жанакы машинеге түшүп алып, кыштын күнү мындай тышынан пальто кийет, ичинен жанакы жылтырак көйнөктү кийип алып, чабандарга барып, тоого барып, ошо раак жерлерге барып, ошол жерге барып ырдап, ошо концертин берип татынакай, ошентип өзүнөн өзү кармачу эле. Ошондо болгону маданият тармагындагылар 60 сом алчу эле да. Өтө аз акчаны маданият тармагы алчу. Ошондо элеби? Ошондо чындыгында айтам да, маданият бул кыргыздын жүзү, улуттун жүзү, маданияты жок, бул улут деген улут болбойт. Эмне үчүн дегенде биз өзүбүздүн кийимибиз менен, өзүбүздүн комузубуз менен, өзүбүздүн салт санабыз менен дүнүйөгө кыргызды көргөзө алабыз. Кыргыз ким экенин көргөзө алабыз. Эгер маданиятыбызды жоготсок, анда болду, анда эмне кереги бар анда? Өзүбүздүн дагы мисалы эртеңки күнгө болгон үмүтүбүз дагы, анан мындай жакшы маанайыбыз дагы пайда болот да, өзүбүздүн комузубузду укканда, туурабы? Ошон тарыхыбызды көргөндө. Ошон үчүн маданиятта иштеп, мына макем айтып кетпедиби? Маданиятта иштеп, ошондо дагы чыгармачылык жасап, ырдап, момундай бир жакшы көркөм тасмаларды чыгарып аткан элдерге миң мертебе ыраазы дейбиз. Биз жөн эле эмне дейбиз? Таазим кылабыз маданият адамдарды. Анан сиз суроо берип кетпедиңизби? Кантип өнүктүрөбүз?
Кыргызстанды кантип өнүктүрсө болот деп. Мына азыр эле маданият тармагындагы адамдар айтып кетти. Биз өзүбүздүн салымыбызды ошо маданият тарабына колубуздан келишинче салсак, ошону өнүктүрө алабыз. Ошого бир жакшы программа болсо деп атат да. Бул өтө жакшы сөз да. Мына ошондой эле өнөр жай жагынан, курулуш жагынан, суу тармагынан, айыл чарба жагынан ар бир мындай тармак өзүнүн ушундай татынакай программасын ойлоп табыш керек да. Например, бизде бар да, Ошто эмне өсөт, эмне салыш керек. Ош Жалал Абадка эмне өсөт, эмне салсак болот. Таласка эмне. Ошентип 7 регионду алып туруп, ошол 7 региондун эмне өсөт, эмне баалуулугу бар, канча суусу бар, канча мындайча айтканда экономикалык потенциалы бар. Только айыл чарба жагынан айтып атам да. Мал чарбасын өстүрсө болот, бияка пахта айдаса болот, бул жерге тамака айдаса болот. Ошону переработка кылган, например, Баткенде жанагы өрүк, ошо Баткендин өрүгү, например, көлдө деле укмуш сонун өсүп атат да. Биз өзүбүз көлгө айдадык. Эми Баткенге караганда кадимкидей момундай мясистый болуп, татынакай чоң болуп, ичиндеги сөөгү дагы чоң болуп, анан биз таң калдык да. Бул Баткендеги өрүк, значит, бул жерде аябай жакшы өсөт экен. Баткендиктер өздөрү да айтып атат. Ошол сыяктуу азыр ар бир регион боюнча татынакай бир программаны ойлоп табыш керек да. Анан ошого биздин өсүп аткан жер жемишибиз болобу, алмабыз болобу, ошол өрүгүбүз болобу, ошону полный аягына чейин переработка кылып туруп, анан ошону чет мамлекетке чыгарсак, бул өтө жакшы болот да, өтө жакшы болот. Анан, например, бизде ошо жер жемишти сактай турган эчтеке жок да. Мына, например, ошо алманы келатканда эле тиги Кемин жака бир татынакай бир чоң, мындайча айтканда, хранилище салса абдан чоң. Келаткан алмасы болобу, өрүгү болобу, карагаты болобу, мына ошону жакшы баа менен алып, татынакай сактап, мейли морозильникке салабы. Анан ошону мына кыштан баштап анан сата бер татынакай. Бирөөнү тиги Беловодский тетияк жакка кой, Оштон келген эмелердин баардыгын ошол жактан баардыгын эме алганда, эми үчүндөгүндөй железный дороганын жанында. Ошол жерден экөөнү алып туруп, анан чет мамлекеттер менен, например, баардык жакка керек. Корея, Южный Корея азыр дүйнө боюнча баардык жакка өзүнүн элдерин жиберет. Ошол жактан лишь бы жер ал, сен жанакы химикат кошулбаган мага жашыча жемиш алып келип бер. Же алма алып келип бересиңби, же тиги сабиз алып келип бересиңби деп дүйнө боюнча элдерин жиберет да, ошолордун баарын поощрять этет да. Мына Южный Кореядан да келип, көлгө да келип иштеп атышат. Эми аны да колдонгондор колдонуп эме кылып атышат. Бул органика деп коет, например, химикаты жок өстүргөн жер жемиштер, бул дүйнөдө баалуулуку бар да. Мына ошол Индияга пияз жетишпейт. 1,5 миллиард калк бар Индияда. Бияктан пиязды өстүрүп аяка жиберсек болот. Анан өндүрүш тарабын алсак, например, өндүрүш тарабынан мына айтылбады баягында. Бир эле Сары Жазга 5 ГЭС куруп койсо болот деп Академия наукта биздин улуу академигибиз ошону доказать эткенди. 5 ГЭСти куруп ошол жерден. Анан ошол энергияны татынакайлы Кытайга сатып эле ошол жерден акча тапсак болот. Ошол эле сыяктуу, например, тоо кен тармагы болобу, мейли металлургический завод болобу, жана башкаларды ошону мурункудай договор түзбөй, кадимкидей бир жакшы мыйзам түрүндө бизге, например, даже билбейм, бизге 50 кылып десе эме кылса деле бизге, например, пайдасы чоң тиет эле да. Эми жасаган адамдар мейли 50 болобу, анан Кыргыз өлкөсүнө 50% деп. Мына Монголияда таң калыштуусу, жаңы президент келбеди, аякка дагы физкультурник келди. Эми ошол көмүрдөн түшкөн акча, алтындан түшкөн акчадан кадимкидей дивиденд кылып, жаш балалуу баягы көп балалуу энелерге, балдарга берип, анан жанагы 100 квадратка чейинки үй бар адамдардын 100 квадрат бүт коммунальный услугасын төлөп берип, мындайча айтканда дивидендин ошо элдерге бөлүп берип коюп атат да. Ошол сыяктуу бизде дагы мына өнөр жайдан, тияк бияктан түшкөндөрдүн баардыгын, конечно, мамлекетти биринчи караш керек. Биринчи баягы зарплатты көбөйтүш керек, жакшы иштеш үчүн. Андан кийин ошолордун баардыгын дивиденд кылып, например, элдерге таратып берсе, эл айынан айын жөн эле төбөсүнө көтөрбөйбү? Президенти төбөсүнө көтөрөт, бүт көтөрөт, мындайча айтканда. Конституцияга кирип атпайбы? Социальный ошол баары кирип атат. Ошон үчүн биздин келечегибиз өтө кенен. Кыргыз эли мына эжекебиз айтып кеткендей, мындай эл, чыдамдуу эл, көтөрүмдүү эл жок дүйнөдө. Ошон үчүн көтөрүп келат, анан аягында көтөрүп чыгарып атабыз. Болду, сен жарабайсың деп. Ошон үчүн көтөрүмдүү элге мына татынакай, Кудай буйрса, президентибиз келди, Садыр Нуркожоевич. Мен ойлойм, муну биз колдошубуз керек. Мына Марат акабыз айтып кеткендей, бир 3 жыл колдоп туралычы, анда эми өзүнөн өзү көрүнөт. Ошон үчүн бардык жагынан буттан колдон алып бул кишиге жардамчы болушубуз керек да. Ошо сиздин сөзүңүздү улантып 3 жыл чыдаган жөнүндө бир нерсени айткым келет да. Ушу элибиз кырак эл, анан мен ойлойм ушинтип тиги ишеничти биз дагы
колдоп Садыр Нуркожоевич биздин президент болот, бийликти бүт өз колуна алат деп ушинтип ишенип бергенден кийин мындай кеп бар да, мисалы кыштан кийин мына сага деп эле мөмөлүү жай келе калбайт да. Каалайсыңбы, каалабайсыңбы, жаз келиш керек. Анан кийин жай келет, анан ага чейин канча түптөш керек, сугарыш керек. Мындайча айтканда бул дагы узак процесс. Ошон үчүн чыдамкайлык керек. Ошону дагы түшүнө билип, кошо сугарып, кошо түптөшүбүз керек. Туура айтасыз, ар бир адам бирөөдөн эле көрбөс да, мисалы өнүгүүнү баары жапатырмак аракет кылып, ар ким өзүнө ылайыктуу салымын кошуш керек да. Туура. Могу биздин искусстводан болгондон кийин могу руханий дүйнөнү, жаштарыбыздын тарбиясын ойлобосок, биз мына 85-жылы, 86-жылы, 90-жылга төрөлгөн балдарды биз көбүн руханий жактан, маданият жактан көп жоготуп алдык. Аны биз мойнубузга алышыбыз керек. Китеп окубай калды, театрга барышпайт. Кинону көрсө жалаң берки жанагы жеңил желпи кинолорду көрөт. Анан чет мамлекеттин кинолорун көрөт. Буга эми ошол убакта төрөлүп калган балдар деле күнөөлүү эмес, ошол балдар, ошол шарт ошондой болуп, ошого маданиятка көңүл бурбай, ошо баягы мындай да, жаңы нерсени, эски нерсени дейт, эски деп баарын баягы шарттуу өткөрүтпай, эскинин жакшыларын алыш керек. Эскинин мына Советтер Союзунун абам билет, кандай балдар тарбиялачу эле. Мектептен баштап, бала бакчадан тарбиялачу. Анан мектептен кийин анан комсомол болосуң, Октябрёнок болосуң, анан ошонтип анан тарбиялачу да, анан сөзсүз китеп окучу. Анан азыр ушу ага деген эмне алыш керек? Акча бөлүш керек. Акча мамлекет ошого абдан көңүл бурбасак, азыр ушу жатак. Мына мисалы мамлекет эмне үчүн акча аз бөлүнөт? Мына биздин театрга болгону 30 миллион бөлүнөт. Ал зарплатага эле кетет. Майда чүйдөлөргө. Ошондой эле биздин эме боюнча маданият боюнча 2 миллиардка жакын акча бөлүнөт экен. Бир жылына карасаңыз. Эми ошондо азыр келген президент ойлонуш керек. Маданиятты өткөрүш үчүн финансовый вливание кылыш керек. Жакшы проекттерди, жакшы спектакльдерди, кыргыздын рухун көтөрө турган, анын духун көтөрө турган. Мына карагылачы, жаныбызда кыргыздын тарыхы, казактар кинолу тартып койду 10 серия кылып. Буюрса, бунун баардыгы алдыда, мына президентибиз Садыр Жапаров ушу мамлекет башчысы кызматына киришкенде алгачкы жарлыктарынын бири кылып, жана инсандын руханий адеп ахлагын өнүгүүсү боюнча жарлыкка кол койбоду. Буюрса, иштер аймактарда башталыптыр. Сиздер дагы баарыбыз чогулсак бир жыйынтык болот. Анан убагында ушул 20-30 жыл аралыгында мындай руханий азык жакшы ала албаган, эми биз деле ошол муунга туш келип калдык да. Эми ага биз күнөөлүү эмеспиз, ата энебиз күнөөлүү эмес, мүмкүн мезгил ошондой болду. Бирок мунун баарын сиздердин жардамыңыздар менен буюрса жеңебиз деген ишеничтебиз. Сиздерге чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Дагы студиябызга чакырабыз сиздерди. Чоң рахмат. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Ала Той 24-түн кеч эмес программасын көрдүңүздөр. Биз парламентте талкууланып жаткан Конституциянын жаңы редакциясындагы өзгөчөлүктөрдү Кыргыз Республикасынын эл артисти Марат Алышбаев, Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлсайра Ажыбекова жана коомдук ишмер Мукаш Мамбетов менен сүйлөштүк. Көрсөтүүнү мен Бурулай Сурманкулова алып бардым. Ала Той 24-төн алыстабаңыздар.